الله أكبر ولله الحمد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Кудайга шүгүр, альхамдулилля, мына ажылык иштерибиз, ажылык сапарларыбыз башталып, биз дагы бүгүн Мадина шаарына, ыйык Мадина шаарына учуп келдик. Мадина шаарына мына 31инен баштап төрт рейс, 168 адамдан төрт рейс Мадина шаарына учуп келди, эки рейс Макка шаарына учуп келип, баардык мейманканаларга жайгашты. Кудайга шүгүр, ажыларыбыз, келгендердин баары маанайы жакшы, өзүнүн ордуларына, мейманканаларына жайгашып, зыяраттарын, ибадаттарын аткарып башташты. Ошону менен бирге шарттар дагы жылдан жылга күчөйүп, жылдан жылга оңолуп бараткандыгын биз дагы келип, мына көрүп туруп атабыз. Сауд Араб падышачылыгы дагы бул ажылык иштеринде өтө дыккат, көңүл буруу менен, өтө бир башкача бир жогорку деңгээлде өткөрүүгө жылдан жылга кадам таштап кетип атат. Мына келдик, автобустарыбыз дагы, кудайга шүгүр, эң жаңы 25-жылкы автобустар, 24-жылкы автобустар менен ташып атат. Ошондой эле өзгөчөлүгү, жылда ажыларыбыз келип түшүп, аэропорттун баягы жүк ала турган жеринен жүктөрүн алып, андан кийин автобуска көтөрүп, жүктөп, кыйналып, анан мейманканага алып келип түшүрүп, ушундай бир кыйынчылыктар болчу эле. Ошолорду да жеңилдетип, учактан түп түз эле мына мейманканага алып келип, даяр комнаталарына чейин жүктөрдү алып чыгып берип атат. Ажыларыбыздын баардыгы ыраазы, кудайга шүгүр, жакшы. Аллах таалам дагы ийгилик, береке, жакшылык берсин. Калган келе турган ажыларыбыз дагы амандыкта, сак саламаттыкта келип, ушундай улуу болгон ибадат, ажылыктарды, ажылык ибадатын, ажылыктагы зыяраттарын толук аткарып кетүүсүн биз да кудайдан тилек кылабыз. Уюштуруучуларга, штабка, муфтиятка, мамлекетибизге, ушул ажылыкка кимдин мындай колу тийген болсо, кимдин аракети, кимдин ушуга салымы кошулган болсо, баардыгына ыраазылык билдирүү менен ыйык жерлерде жалпы элибизге, мамлекетибизге, Кыргызстаныбызга дуба кылабыз. Кыргызстаныбызда дайым тынчтык болсун, амандык болсун, өсүү болсун, өнүгүү болсун, береке болсун, жакшылык болсун. Кыргызстанда жашап аткан элдери ынтымакта, биримдикте, сак саламатчылыкта, жакшылыкта бир Кыргызстаныбыздын баркын билип жашай берүүнү кудай таалам насип кылсын. Ажылыгыбызды кудайым кабыл кылсын. Мына кудай насип кылган болсо, мына Оштогу жамаатыбыз, баардыгыбыз бүгүнкү зыяратты өтөп жатабыз. Мамлекеттин болгон баардык камсыздоосу өз толугу менен болуп жатат. Берген тамак аштары, жаткан жерлери өз нугунда, жакшы жакшы деңгээлде болуп атат. Бүгүн кудай кааласа, мына Мадинада 2 күн зыяратыбызды кылдык. Эми азыр мынабу Куба мечитине кетип атабыз. Зыяраттын алдында ажы башчыларыбызга рахмат, биз менен тең жүгүрүп, тең кызмат кылышып, биз менен өз убагында кызматтарын кылып атат. Биз ушул жалпы зыяратка келген жамааттын атынан өтө ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Алхамдулилля, ушу Аллах чакырып, Алланын алдына келдик, мына жайгаштык. Мына бүгүн 3 күн болуп калды, баары жакшы, сонун. Кудай кааласа, ушу парзыбызды аткарып кетебиз деген үмүтүбүз бар. الله أكبر ولله الحمد.